Ар бир баланын толкунду үйбүлөдө тарбияланып, ата-эне мээримине балкып чоңоюшуна не жетсин. Бирок коомубуздагы ар кандай көйгөйлөрдөн, ата-эненин тил таш албастыгынан ажырашуулар көп болуп жатат. Ал эми баланы эненин жалгыз тарбиялоосу эл ичине жат көрүнүш деле эмес. Адатта үйдүн очогу болгон эне үчүн кыз баланы тарбиялоо жеңил болгону менен эркек баланы тарбиялоо оңой олтоо иш эмес. Дал ушул учурда уул баланы атасыз кантип тарбиялоо керек деген суроо пайда болот. Мына ушундай түйүндүү суроого жооп издегендер кыргыз жергесинде да четтен чыгып, биздин редакциябызга Самара атым кайрылды. Атым Самара, 22 жаштамын. Мен жолдошум экөөбүз кадимкидей эле жаштардай эле турмуш курганбыз. Арадагы түшүнбөстүктөрдөн улам улуубуз 3 жашка чыкканда ажырашып кеттик. Ажырашканыбызга 1 жыл болду. Ошо бир балам чоңойгон сайын атам какта деген суроолорду бере баштады. Арадан 1 жыл өтсө дагы балам жолдошум балам кандай деп келген жок, бир жолу дагы сурап келген жок. Атасы өскөн бала назик, тартынчаак болуп өсүп калат деген сөздөрдү угуп калып, көп кейим. Ошондуктан аял өзү жеке өзү эркектин тарбиясын бериш үчүн кандай тарбиялаш керек? Ушул суроого жооп издеп мен сиздердин редакцияңыздарга келип калдым. Ооба, бул окшогон көйгөйлөр көптөгөн эненин жүрөгүн өйкөп жүрсө керек. Ал эми бул суроону психологко узатып көрдүк. Кичинекей баланы тарбиялаш кичине анчалык оорчулукту туудурбайт, бирок ошол 3-төн 6га чейинки убакта көбүнчө ошол баланын пол жактарына баягы бөлүштүрүү сезимдеринде, ой сезимдеринде пайда боло баштайт. Же болбосо ушундай бир идеалдарды издей баштайт да. Мен эгерде эркек болсом, мен кандай болушум керек? Ушул убакта атасынын жоктугу ушул как раз баланын аталык образын түзгөнгө бир аз кыйынчылыктар туруп калат. Ошол убакта аялдарга бир кеңеш бар. Атасы жок болсо эгерде балага өзүнүн же болбосо тайкеси, же агалары, же байкелери ушундай бир атанын ордуна бир замена, то есть ордун толуктап тура турган бир эркек адам керек. Негизи бала деген кичинекей кезинен 3 жашка чейин көп сурабайт, 3-төн кийин уже мен атам гана деп сурай башташы мүмкүн да. Эгерде аял киши күйөөсү менен ажырашып кеткен болсо, бирок атасынын бардыгын билдириш керек. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, ошол менен катташ түзүп, атасы менен жолуктурганга аракет жасаш керек да. Бардык нерсе өз орду менен болуусу шарт. Бир убакта ашыкча эркелетип, бир кезде балага такыр көңүл бурбай коюу анын психологиясынын бузулушуна алып келет дейт адистер. Эгерде энеси абдан эле баласын өзүнө жакындатып аткан болсо, бул дагы көбүнчө жанагы мамины сыночки деп коет орустардачы, энесинин этегинен айрыла албаган балдар болуп калат. Ошол мамиле, ошол мүнөзүнө кирип калып, кийин чоңойгондо дагы энесинен айрыла албай калган балдар бар да. Аялдык кыялдары болуп калышы мүмкүн мүнөзүндө. Анткени бир гана жумшак гана өстүргөн болсо, же болбосо аялдык иштерди жасап көнүп калса, ошондо как раз аялдын мүнөздөрү ал кишиде болуп калат да. Эгерде биринчи жолдошу менен тил табыша албай эки айрыл жолго түшүп кетсе да, аял заты үй бүлө күткүсү келет. Мындай учурда көңүлүндө жаккан мырза уулуна кандай мамиле жасарын байкоо зарыл. Ал эми балада кызгануу сезимдери пайда болуп кетсе, сөзсүз түрдө психологтордон жардам суроо керек. Эгерде экөө таптакыр топ келишпесе деле, бул жерде психологтун кеңештери менен баланы өзүнчө детский психологторду апарып көрсөтүп, түшүндүрүп айтыш керек да. Кичинекей бала менен деле сүйлөшсө, ал көп нерсени түшүнөт. Биз көбүнчө сүйлөшпөйбүз бала мененчи. Эгерде ошого түшүндүрүп айтса, энесинин турмушун түшүндүрүп айтып, атасынын кээде чоңойдор ушинтип жашабай калышы мүмкүнчүлүгү. Бирок бул деген эчтекени билдирбейт. Бул көбүнчө балдар деген ойлойт да, мен жаманмын, ошон үчүн менин ата энем ажырашып кетти деген ойдо болуп калышы мүмкүн да. Өзүнүн күнөөлүү сезимдери пайда болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн ал балада айтыш керек да, үстүн баары бир бизге баалуусуң, сен бизге керексиң деп ушул балага түшүндүрүп айтып, сөз менен түшүндүрүп жетиш керек. Балада ичинде бир балалык кыялдар менен мен деген жаманмын, ошон үчүн ата энем ажырашып кетти, мен үчүн деген бир ойлор калып калышы мүмкүн да. Ошондуктан эки тараптан тең, атасы жактан да, энеси тараптан да айтып сүйлөшүш керек баланычы. Жалгыз бой эне баласына өзүнүн күчтүүлүгүн, ал үчүн атанын да, эненин да милдетин аткарып жатканын көргөзбөсү зарыл. Эне биринчи кезекте аял, назик, мээримдүү болуш керек. Бирок атанын милдетин аткарып, анын ордун басам деп эч ойлобосу шарт. Эне негизинен мындай болуп калат. Эгерде атасы жок болгондо, эне деген баягы тырышат да, мен атасынын ордуна да ата болуп беришим керек, эненин ордуна эне болуп келишим керек. Энеде деген негизи айтып коет, безусловная любовь деп коет. Бул баласы кандай болсо да эне жакшы көрөт да.
ата деген жок, ата деген анын ийгиликтерине, кылган иштерине карата ошону жакшы көрөт. Мен балам уйум, молодецсиң сен, азаматсың деп турушу жасаган иштерине. А эгерде ошондой жок болгондо, эне иногда баягы жалгыз калганда, жалгыз тарбиялаганда гиперопека деп коет. То есть ошол мамилесин, өзүнүн мээримин андан еще эки эсе төгө баштайт да. Мен балам атасы жок өсүп атпайбы, а муну эмне бериш керек, муну сатып бериш керек деп атып эле ушу гиперопека түшүп кетет да. Бул жерден бала эгоист болуп өсө баштайт. Мен айтар элем, эне эне дей эле болсун, атасынын ордун толуктаганга аракет кылбасын даже керек болсочу. Анткени деген өзүңдүн ролуңду эле аткарсаң, бала керек болсо ар кайсы жактан образдардан, жакшы кишилердин ар кайсы образдарынан характерлерин карап туруп, өзүнчө бир атанын образын түзүп алат. Сөз жыйынтыгында ар бир бала ата-энесинин кучагында мээримге бөлөнүп, балалыктын таттуу доорун сүрүшүн каалайбыз.